Жер мунапысы тарыхый маанидеги мыйзам. Муну менен эгемен алган жылдан бери жыйналып келе жаткан жер маселесине байланышкан көйгөйлөргө чекит коюлат. Бул туурасында жергиликтүү өз алдынча башкаруулар союзунун жер маселеси боюнча эксперти Айнура Кенжебаева жер мунапысы боюнча Ошто өткөн иш-чарада билдирди. Эксперттин пикиринде мыйзамды аткарууда айрым жерлерде мыйзамдык сабаттуулук жетишпей жатат. Ушул себептүү аталган мекеме тарабынан атайын жер-жерлерде окутуулар жүргүзүлүүдө. Мындай окутуунун натыйжасында буга чейин Баткен облусунда болуп өткөн иш-чара натыйжасын берип жатат. Окутуу Ош облусунун Өзгөн, Ноокат, Карасу, Араван райондорунда өттү. Жарлык күчүнө кирген күндөн бери аталган дубанда 16199 мыйзамсыз курулуш аныкталган. Мунун 213-үнө документ берилген. Кечээ мына Ош областына караштуу Өзгөн району менен Каракулжа районуна документтерин карап берсек, документтер башталыптыр. Алар топтолуп иштеп башташыптыр. Бирок жанагындай бир көйгөйлүү маселе менен эле токтоп калыштыр. Андай көйгөйдү биз айттык, эми сурабайт белеңерби, окуп өткөрбөйт белеңиздерби, комиссия бардыгы жеринде чыгып, ар бир ошондой суроо жаралган ошол жер участоктарын жерине чыгып карабайт белеңерби деп ошондой багытта иш жүргүзүп келдик. Буйруса эми иш ордунан жылды десек болот. Мунапыс мыйзамы аягына чыгат. Биздин урматтуу президентибиз берген тапшырманы биз аягына чыгарышыбыз керек.